Ассалому алейкум, ардактуу бошколор, YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен, Камбардан бир жакшы, күчтүү өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Чекчейген өспүрүмдүн эми маалыматына чогуу күбө. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, Камбар, иштер жакшыбы? Өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Саламат. Алейкум ассалам. Өспүрүмдүн өртү күчтүүсү чыгат экен бул чыгарылышта, жаныбар. Ака, өспүрүм. Узун моюн. Акамдын өспүрүмү. Ошо Россиядан алып келдиргенбиз. Россияданбы? Кашкалары дагы баягындай хищник кашка го. 1 жашар тай, ака. 1 жашарбы? Таза 1 жашар. Чисто дончак тай. 1 жашар дончак. Тай, тайдын узунлугу, мүчөсү. Башкабак. Я, ака. Дончактын тазасын издегендерге дончак чыгат экен да өспүрүм, э? Дончак издегендерге деген. Дончак издегендерге, ака, бул Тавросы барбы? Жетелек да, тавро басылган эмес. Прямой аяктан келген. Түз алып келингенби? Түз алынып келген. Баягы 1 жашта басат деп коет го сонда. Бул жаш келген, ака. Бирок Чисто дончак, ака. Таза. Эми ким алса, кудай кааласа, бастыра алат, ака. Кайсы жерден келген эми бул? Ростовдон келген. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Көкүрөктөрү дагы кең кең экен, э, жаныбар. Колу, көкүрөгү, Стакан. узунлугу. Туяктары таза, казыктары, артыңкы эки туягы бар экен. Бул энчиге алынган беле, Камбар? Энчиге алынган эле. Кичине тыйын керек. Саттап. Тай, кудай кааласа, зор. Зор, мынандай узун сулаган нерсе экен. Кичине наракка буруп койсоң болду. Ушундай мындай чаткактарын дагы тартайлы. Тяньшан деп койгон, ака, по кличка. По кличке Тяньшан. Тяньшан. Мынакей сүрөт экен, жаныбар, э, сынды берип коюптур тайга. Камбар, 1 жашар деп калдың. Эми мына куйругунан деле мындай билген адамга мындай баягындай тырмыл болуп билинип турат. Тишин дагы бир көрсөтүп койбойлу ушул жерде. Болду. Мына, ака, сүт тиши менен. Кулун тиштери менен. Мына чекедеги тиштери. Ошондо бул азыр эми 1 жаштын тегереги болсо, Ооба. эки жазга экен да. Ооба, ака, кудай кааласа, тай көрүнүп турат кандай экен, ака. Бою канча чыгат эми, Камбар? Бою 1.57 ушундай чыгып калат. 57, 58, э? Чыгат, э, бою чоң. Бою чоң экен өзү да, асылбай. Азыр мына наракка кичине күндөн эме кылып койгон. Мына куйруктарын дагы баягы жал куйругунан байкаучуларга мына кудрявый болуп, баягындай эме болуп турат. Тяньшан деп коюлган. Тяньшан деп коюлган. Качан келген эми, Камбар, бул? Бул кышта келди, ака. Кулунунда келдиби? Кулунунда келди, э. Эми көпкө коюп, буну эме кылыш керек да дагы. Жакшылап азыбы ошондо бул же минилгенби? Кичине жак, минилек, өтө кош эле. Прямо эме коюп эле, кармап үйрөттүк да. Эми жетеке эми келди деген. Жетеке эми келип. Тяньшан деп коюп койгонсуңар. Тяньшан деп койгонбуз. Мына Тяньшанды токточу, эми мүчөлөрүн дагы бир Бир тартып коелу. Каллаларын, кашкаларын. Баш кабак, кашкаларын көрүңүздөр мына. Буттарын бир тартып, ака. Көкүрөктөрү дагы мындай чоң аттай эле экен, э, жаныбар. Кудай кааласа. Тяньшан дончак издегендерге, туугандар, дончактын данак экен мындайча айтканда. Жанагы зору. Тишини, баардык, мына баардык эмелер, мүчөлөрү Ким келип калыптыр. жакшы ниетте, кудай кааласа, энчи кылса, ластака зор. Энчиге издегендерге. Энчиге издегендерге. Эми Тяньшандын баасын айтпайсыңбы, Камбар? Тяньшандын баасына, ака, жакын эле 2,5 миң доллар деп коем. 2,5 миң доллар. 2,5 миң доллар аз башка. Азыраак кем болот. Азыраак кем болот. Номерлериңи айтып өтсөң эми. Номерлер 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номери менен. 5000 доллар, 3000, 4000 доллар деп чыгып атат. Просто тыйын кичине керек бизгечи. Ошого эле. Акча зарыл. А так бул тай ондой тай эмес. Сатыш максат, сатыш, ака, жакшы бирөөгө энчи кылып бериш. Анда соодага береке берсин, Камбар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.